Алдына келе жатканда Канышай күнүгө мунаранын башына чыгып барып, туш тарапка дүрбү салып, ханынан кабар болбогон соң, акылынан танып, кийимчен жатып, табыттай катып жүрдү эле. Ошол күнү да дүрбү салып отурса, бир топ жан келе жатат. Жакындап келгенде Аккан экенин тааныды. Канышай Курманбекти Аккан тирүү болсо көрүп, эгер өлгөн болсо көмүп келе жаткан чыгар, жамандык жакшылыгын аяшым Аккандан угамын го деп, 40 катын менен чыга калып, Канышайдын Акканга учурашып, Курманбекти сураган. Айкыядан тамамбың, алтын айнек нур жүздүү Аккан аяш аманбы? Хан Курманбек досуңдан бил алдыңбы кабарды? Күн кыядан тамамбы, күмүш айнек нур жүздүү Аккан аяш аманбы? Ардактап сүйгөн досуңдан, эй, алдың бекен кабардың, Кереметтүү жан элең, керектеш Аккан хан элең, бактысың артык далайдан, багынчуң эле далайган. Алтын болуп ак туйгун, тынарым аман бар бекен? Айчыгың алтын саябан, чынарым аман бар бекен? Айчылыктан көрүнгөн мунарым аман бар бекен? Абалы кандай болду деп сурарым аман бар бекен? Күмүш болу көк туйгун, тынарым эсен бар бекен? Көлү көлү саябан, чынарым эсен бар бекен? Күйүттүң кандай болду деп сурарым эсен бар бекен? Күнчүлүктөн көрүнгөн мунарым эсен бар бекен? Көрүнбөсө жалгызым, эй, кандай күндө калды экен? Тирүү болсо келет деп, тилегиңди берет деп, өлгөн болсо жалгызым, айтып койгун аныгын. Өзүң келе жатканда алыскы жолдон тааныдым, баштагыдай пейлиң жок, басыгыраак калыбың, баш көтөрбөй муңайып, эй, жашыгыраак калыбың. Ошо хан Курманбек досуңду тирүү болсо көрдүңбү? Ажалы жетип, күн бүтүп, өлүп кетсе көмдүңбү? Аны өлсө досуңду угузганы келдиңби? Корксо жүрөк айрылбайт, колдон кеткен кайрылбайт, сүйүнсө маңдай жарылбайт, тагдырдын шоруң арылбайт, кеткендер кайта табылбайт. Мен кайгылуу шордуу күн асыл төрөбегиниң, эй, аманы билбей зарыйлайт. Аккан Канышайдын билгичтигине ыраазы болуп, көңүлү толуп, Курманбекти угузуп турган жери. Айтканына көндүм алланын, көтөрдүм башка салганын, көрбөгөнүм бир арман, көк жал баатыр досумдун калмакты кыран чалганын, жанындагы катындар аяштын колун кармагын, беш тырмагын салбасын, бетин үзүп албасын, беренинен айрылган бейбайга түшө калбасын, он тырмагын салбасын, оң бетин үзүп албасын, оюнунан айрылган отко түшө калбасын. Курманбек берди эле менден саламды. Бер, алып кел, Канышай, менден калган балаңды. Беренинен айрылган бейпайда, бейбак аманбы? Акырет кеткен Курманбек айтты эле менден саламды. Алып келгин, Канышай, асылдан калган балаңды. Алганынан арылган, азабын тартып кайгырган арсыз, бейбак аманбы? Карадырдын таласы катышыбы, Канышай, кан досумдун баласы? Кабылдадың, амал жок, калмактын сайган жарасы. Кара жерге төгүлүп кашайды көздүн карасы. Канакей, белиң, алып кел кан досумдун баласы. Топурагы чаңдаган турбандын жайык таласы, туурасы бийик чоң коргон, туйгун достун каласы. Туюктандың, амал жок, душманды сайган жарасы. Топуракка төгүлүп тунарар көздүн карасы. Канакей, бериң, алып кел туйгун достун баласы. Жолдо коргон көрүнсө, четинен тийип өтпеген, жодон калган жалгыздын бетинен сүйүп өппеген. Бетинен өп сүйөйүн, медер кылып жүрөйүн. Бегимдей белги таппасам, калмакты көздөй жөнөйүн. Кан төлөндүң өлтүрүп, ой, досумдун кунун төлөйүн. Ошондо Канышайдын жүрөгү кабынан чыгып кете жаздап, көзүнөн жашы талаа талаа болуп агып, айтып турганы. Анык эле өлсө жалгызым, аял деле болсом мен бейбак. Аркамда турат ойлосом ары менен намызым. Адамдын кылар ишибиң алганынан айрылып, ары жок жесир калышым. Аруу жесир болгуча, ары жок атка конгуча, жаңыртып эрге тийгенче, жазыгын тартып күйгөнчө, жаман жерге кор болуп жалдырап ыйлап жүргөнчө, которуп эрге тийгенче, кордугун санап күйгөнчө, жаман эрге кор болуп хомутта калып жүргөнчө. Арка чачым тарайын, ажалсыз өтө калайын, акырет кеткен жалгыздын аркасынан барайын. Ары жок жесир атыгып, кимдин көзүн карайын? Желке чачым тарайын, жетпесең ажал мейличи, жарынып өлө калайын. Шейит өлгөн жалгыздын жетегине барайын, шерменде жесир дедирип, кимдин көзүн карайын? Деп ошондо Канышай ок тийгендей тырп этип, уу ичкендей шылк этип, таранчыдай тырбырап, анда санда чыркырап, жанындагы 40 катын жалпыйлады зыркырап. Айласы кетип аккан, андан ыйлап буркурап, жанындагы 40 жигити жалпы өкүрдү чуркурап. Андык өлгөн экен деп, аркасынан кетем деп, үйүн карай жүгүрүп, үч жыгылып бүгүлүп, үч күрүктү карап эт, өз жанынан түңүлүп, кейишин бейбак ойлонот. Керегенин башында кыны менен жой болот, кармап алып сабынан, сууруп алып кабынан, үмүтүн үзүп жанынан, чочубай ажал табынан. Как жүрөккө мал деми, кандан мурда жан кетпей, Канышай жатып калды эми.